Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар. Биз бүгүн ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айыл аймагынын Сталин айылынан салам айтабыз. Сталинден өзүңүздөр экраныңыздарда көрүп турган бир жакшы өспүрүмдөр Төрөбекеден сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Бул чыгарылышта эки өспүрүм тай чыкмакчы. Төрөбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келгин. Ден соолугуңуз жакшыбы? Келдик. Тайлар сатууга коюлду. Ооба. Эки тай чыгат дедиңиз бул чыгарылышта. Биринчи номерде ушул. Бул эркек тай. Эркек. Жаш канчада бул тайдын? Бул кулун да, жазгы кулун. Кулундарбы? Кулун тайлар экен да. Россия. Жазга Россиядан келген. Жазга 1 жашар болот. Жазга 1 жаш. Туяктары таза. Баш Ооба. кабактары нарака буруңчу. Кулун тайлар экен. Экөө тең кулун тайбы? Экөө тең кулун. Тени башы таза. Ден соолугуна жооп бересиз. Ден соолугу жакшы. Туяктарын да тегеретип коелу. Таза. Баш кабак көкүрөктөрүн байкаңыздар. Нарака буруңчу эми. Бою канча чыгып болот экен? Бой 1.50ге чейин, 47 чыкты. 50гө чейин. Эми булар дагы өсөт да, бул Россиядан келгенби? Россиядан келди. Экөө чыгат дедиңиз. Эми бул биринчи номердегинин баасын канча коесуз? Баасын жөндү эле 125 кемитип. 125 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот, ооба. Биринчи номерде көрүп турасыздар. Дагы бир жакшы өспүрүм чыкмакчы экинчи номерде. Биз менен бирге болуңуздар. Мына Россиядан келген кулундар чыгып атат, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номерде дагы, биринчи номерден баасы айтылды. Эми экинчи номерде дагы бир жакшы өспүрүм чыкмакчы. Лайк басып коюңуздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номерде дагы мына бир өтө жакшы өспүрүм кулун чыгат экен экинчи номерде да. Бул ургачыбы? Айда, укам. Кайда? Ургач кулун бул. Ургач. Бул дагы кулунбу? Бул да кулун. Бул да Россиядан келдиби? Россиянын кайсы жеринен келди эми булар? Булар Ростовдон келген. Ростовдон. Туяктары таза. Таза, ооба. Экөө бир келгенби, бир партия? Ооба, энеси менен келген. Бул энеси менен келгенби? Ажыратып алдыңыз. Өтө сындуу жакшы кулун экен бул. Мунун боюн өлчөбөдүңүзбү экинчи номердин? 1.40 чыгат да. 1.40 чыгат. Кичине узатып кармап коесузбу? Мындай басыгын дагы көрүп коелу. Туяктары таза, жебишине жооп бересиз буюрса. Байталык кулун экен да бул. Кашкалары байкаңыздар. Келгенине канча болуп калды булардын эми? Мага келгенине бир апта ашты. Бир жумадан ашты. Ростовдон келди деп келди. Ооба. Жууну алгандарга жакшы скидка алып бересиз, кемитип. Мына күчтүү неменин баласы, бейин. Күчтүү бээнин баласыбы? Туяктары секин, аркаларында кабактарын көрүңүздөр. Ургач байтал кулун издегендерге мунун баасы канча? Муну жөндү эле коем, 75. 75 000 сом. Өтө чоң акчага келген энеси. Энеси менен келген экен да. Ооба. Эми номерлерди дагы айтып өтсөңүз. 701. +996 701 менен 253. 253. 169. 169 номерине байланышасыздар. Кудай кааласа, жакшы кемитип бересиз, а? Калса. Анда Төрөбек ака соодаңызды берсин. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар, туугандар.